Mogul göçe öterli gen onda alteri ola ağız. Anan gücüme dayan gayra gül de 150 kilogram çıkan ötkendi. Bunda барын терип телек бизден бияг бар аны. Бегала Түкөбековтун үй бүлөсүндө тыным жок. Жумасына бир теңге гүлүн теришет. Дарылык касиети бар гүлдүн уругун жаз мезгилинде сеп, июль айынан баштап терип башташат. Гүлдүн өсүшүнө дагы көз салып, тынымсыз эмгекти талап кылаарын айтат. Отоп, сугарып, ойдогудай караса түшүмү дагы мол болорун белгилейт. Быйылкы жылы жай мезгилинин ортосунда түшүм абдан жакшы болгондугун айтат. Жумасына 350 килограмм терилип алынса, эң жакшы тергенде 650 килограммга чейин түшүм алышкан. Жазында себебиз апрелде, апрелдин аягы майга чейин. Анан июлда уже гүлдеп баштады да, июлдун жарымынан баштап тери баштады. Ошондон бери терип атабыз. Жума сайын бир терилет. Бир жумада бир жолу. Кеши болгон душум менен жашайбыз да ушуга. Ушуларды айдайбыз, андан башка жанагы валеренка айдайбыз. Эми кичинекей чагында отолот да, 2-3 жолу отолот. Отого астрилсе тиги ото чөп чыгып кетет. Бегала Түкөбеков кыргыз органик долбоорунун активдүү дыйканы. Долбоор аркылуу бир нече өсүмдүктүн үрөндөрүн сеп өстүрүп келет. Ал эми теңге гүлүн өстүрүп, андан киреше тапкан багбан терилип алынган гүлдү үйүнүн чатырында кургатып, сапаттуу продукцияны даярдайт. Сатып алуучу кардарлары өздөрү үйүнө келип алып кетишет. Buna bir dakika cayıp koyuz, kurgan bile çoğaltıyoruz. Can tiyveyt, çamal bol koyuz, buzul koyuz, cakşı ayıvay. Kaç situası cakşı olup şunda, çeri dakika kurgatkan da. Güldü kurgatkan da, cayın da, bunda çeri dakikalı olup şunda. Anan, bu güzünde emege gerek olur da bizge, suşulka gerek, emege. Valeryanka kurgatkan da, kurgat alıp ayıta az da şuna. Gün buzda ayıt, suğuk bulat, kurgu ayıt da şu. Valeryanka kurgatkan da, suşulka gerek bizge. 30 соттук жерге гүл айдаган Бегалы Түкөбеков теңге гүлүнүн адам баласына болгон пайдасы зор экендигин айтат. Үй бүлөсү, жакындары дагы дал ушул чөптү кургатып ичип, ден соолугун бекемдеп келишет. Эмгек менен алдыга жылган каарманыбыз бул ишти жылыга уланта бермекчи. Салтанат Керимкул кызы, Нурден Урманбетов, Сергей Мищенко, Ысык Көл жаңылыктарына, Аксуу районунан.